Айта бер. Баштай берейинби? Урматтуу туугандар, мынакей биз Ак-Суу районунун Үч-Коргон айыл өкмөтүнөн чыгып атабыз. Мынакей биздин ата бабадан келаткан нукура кыргыздын касиеттүү буюмдарынын бири, мынакей колдо жасалган, 1980-жылы жасалган. Мына энебиз жасап кеткен экен, мына балдарына белек кылып кеткен экен. Эми зарыл болгон үчүн кимдир бирөөгө бир татуулаганга, тойлорго, башкага белекке берсе болот. Мына ушунун узуну 3 метр, туурасы 1,5 метр. Эгер кимдир бирөөгө керек болсо, ушуну телефон номурга байланышып, анан соодалашып алсаңар болот. Баасы келишим баада. Мынакей сатуучу, мынакей молдоке, Сыдык молдоке десеңер, Ак-Суу районунан чекенен тааныйт адамдар. Телефон номуру канча, айтып кой? 0553 92 84 06. Айта бер. Баштай берейинби? Урматтуу туугандар, мынакей биз Ак-Суу районунун Үч-Коргон айыл өкмөтүнөн чыгып атабыз. Мынакей биздин ата бабадан келаткан нукура кыргыздын касиеттүү буюмдарынын бири, мынакей колдо жасалган, 1980-жылы жасалган. Мына энебиз жасап кеткен экен, мына балдарына белек кылып кеткен экен. Эми зарыл болгон үчүн кимдир бирөөгө бир татуулаганга, тойлорго, башкага белекке берсе болот. Мына ушунун узуну 3 метр, туурасы 1,5 метр. Эгер кимдир бирөөгө керек болсо, ушуну телефон номурга байланышып, анан соодалашып алсаңар болот. Баасы келишим баада. Мынакей сатуучу, мынакей молдоке, Сыдык молдоке десеңер, Ак-Суу районунан чекенен тааныйт адамдар. Телефон номуру канча, айтып кой? 0553 92 84 06.